Hormatlı abituriyen. Kelecektin mıhtacısı bulum deseniz, biz sizi dayardayız. Бизнес жана менеджмент факультетинин бизнес информатика дисциплинанын ээси болсоңуз, сиз тандоодон адашпайсыз. Урматтуу абитуриент, жашоомдун ийгиликтеринин бир себепкери бизнес информатика. Урматтуу абитуриент, мен Ош шаарынын мэриясынын алдында жеке турак жай куруу, жер пайдалануу жана турак жай маселелери боюнча департаменттин башкы эсепчиси болуп иштейм. Бул ийгиликтин себепкери бизнес информатика дисциплина. Бизнес информатика заманбап кез. Урматтуу абитуриент, мен Капитал банкта программист болуп иштейм. Бул ийгиликтин башкы бизнес информатика дисциплина. Мен Капитал банкта бөлүм башчысы болуп иштейм. Мени бул ийгиликтерге жетиштирген бизнес менеджмент факультети болуп эсептелинет. Өлкөнүн өзгөрүшүнө салым кошкун келсе, бизди таны. Бекзат, Карасу районунун үйгүлөр медицина борборунда материалдык бухгалтер болуп иштейм. Бул кесиптин ээси болуп жетишкендин себеби мен бизнес информатика специн аяктагам. Урматтуу абитуриенттер, сиздер бул бизнес информатика кесибин тандасаңыздар жаңылышпайсыңар деген үмүттөмүн. Мен Түркиев Улан Марлыс, бизнес информатика дисциплинасын 2016 жылы аяктадым. Ошол эле бирге эле бул адисти аяктагандан кийин көптөгөн ийгиликтерге жетишкенсем жаңылышпайм. Азыркы учурда башка сектор болуп иштеп жатам. Ишкананын аты жаратылыш проекттер институту. Ошол эле бирге эле айыл кеңешинин депутатымын. Абитуриенттерге кайрылмак тилем. Бул адисти тандасаңар жаңылышпайсыңар жана бул адиси менен көптөгөн ийгиликтерге жетишесиңер деген мен чоң ишеничте айта алам. Бизнес информатика дисциплинасын тапшырып 2018 жылы ийгиликтүү аяктап, учурда РСК банкта кадрлардык ээлөө борборунда иштеп жатам. Мен адистик боюнча айтсам, бул адистикти тандасаңыздар өкүнбөйсүздөр. Себеби дегенде бул экономиканы мыкты билген, ошону менен бирге эле программалоо тармагын да мыкты билген адис болуп чыгасыздар демекчи мен. Абитуриенттерге айтарым, ошол адистикти тандасаңар өкүнбөйсүздөр. Жөнүм Изамдын уулу Бектурган. 2016 жылы Ош мамлекеттик университетинин бизнес жана менеджмент факультетинин бизнес информатика адистигин аяктаганмын. Бизнес информатика адистигинин келечеги кең десем жаңылышпайм. Себеби бүгүнкү күндө технология, экономика менен айкалышып турат. Ошол сыңары бизнес информатика адистигин тандасаңар жаңылышпайсыңар.